Көбү айтып калат, ниже плинтуса түшүп кеттик деп. Ниже плинтуста түшүп кеткен депутаттарга айтат элем, ал жак кандай болду экен билбейм, биз плинтустун үстүндө эле жүрөбүз, элибиз жакшы эле сыйлап жүрөт. Келеси оно, келеси оле деп айтам да. Мен ал жашырган жокмун. Ошону айткам келеси, мен ушундай сөзгө түшүнбөгөн адамдарды, значит ал келеси ушуга татыктуу. Бир чайып алып, же болсо телефон менен ушундай бир өткөндөр бар да, мен таң калам, Бишкек шаарында көчөдө иттер бар. Ошо күйгөндө ушу жерден өтөт да. Да, я знаю манасы, такой коньяк эстеп турса, бундан өткөн бир жаман нерсе жок деп ойлойм да. Жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары тарабынан эки жолу жылдын мыкты депутаты деген наамга татыктуу болдуңуз. Анан сизди ушундай наамга татыктуу кылган демилгеңиз кайсы болду деп эсептейсиз? Негизи демилгелерим мекенчил деп ушунчалык, эми ар бир сайттын өзүнүн көз карашы ар кандай экен. Мен эми мен бул жагыман татыктуумун же болбосо мындай татыктуумун деп өзүмө өзүм баа бериш бир аз кыйыныраак, өзүңүздөр билесиздер. Агерде сиз жанагы буга чейинки билим берүү министри аркылуу берген наам жөнүндө айтып аткан болсоңуз, мен айтат элем, мына 3 жыл болду, 3 жылдын аралыгында биз мен социалдык комитетинде орун басар болуп билим берүү министри менен тыгыз бир топ жумуштарды аткардык да. Көптөгөн ушу биздин мугалимдерибизге, биздин келечегибиз болгон биздин окуучуларыбызга, балдарыбызга жакшы боло турган мыйзамдарды колдоп билим берүү министрине ушунчалык түздөн түз бир мындай жардамыбызды көрсөтүп келдик да. Мен институт бүткөндөн кийин Жалал-Абад физкультурный институттун филиалында 2 жыл болуп мугалим болуп иштегем. Мына ушул нерсени кармап алышты да. 2 жыл эле мугалим болуп кантип ушундай бир билим берүүнүн отличниги болуп калат деген бир чоң бир мындай ушундай бир эмени алып чыгышты да. Бир башка деле бир бизнесмен. Эгер билим берүү министрлигине бир чоң бир китеп чыгарганы, жардам бергени болсо, же болбосо бир мектепке бир, же болбосо бир бала бакча, ошо окшогондорду мындай бир мамлекет үчүн, билим берүү үчүн бир салым кошкондорго деле берсе болот да. Муну трагедия кылбаса болот да. 2004-жылдан бери мен өзүмдүн Сузак районундагы Кызыл Сең районунда Икрам Стамкулов атындагы, мен атамдын атындагы спорт, жаштар спорт мектеби бар. Мына ошону ушул күнгө чейин каржылап бардык жагынан жардам берип келем да. Жакынкы 20 жылдыкта өлкө коопсуздугуна чоң жарака кетиши мүмкүндүгүн буга өлкөдөгү ири базарларда чет элдиктер иштеп, ал эми кыргызстандыктарды болсо бизнес чөйрөдөн акырын сүрүп чыгарып жаткандыгын негиз катары айтыңыз эле. Негизи эле эл өкүлдөрү тарабынан чет элдик мигранттарга патент системасын киргизүү өңдүү бир топ талаптар койгон мыйзамдуу борборлорду сунуштап, бирок эмнегедир аткарылбай келгендей да. Сиздин ушул демилгеңизден кийин, билдирүүңүздөн кийин эмне өзгөрдү? Өздөрүнүн товарын алып келсин, бирок ошол жерде сатуучу, жумуш кылуучу биздин Кыргызстандын жараны болуш керек деген бир ушундай маселени көтөрдүм да. Азыр ошол инвестиция алып келсин деп. Инвестиция алып келсин. Эгер биздин жарандыкты алабыз алайм деген чет элдиктер болсо, алар сөзсүз түрдө жок дегенде 3 миллионго чейин. Ушунчалык 3 миллионго чейин жок дегенде инвестиция кылып ошондо жаранды калса болот да. А бизде өзүңүздөр көрүп атасыздар, көп деген биздин жарандыктарды алгандар көп да. Кыргызстандын жараны болгон биздин кызды алган деле ага гражданство бербеш үчүн бир инвестицияга ушуну токтотуу үчүн дагы бир мыйзам долбоорун караштырып атам да. Азыр юристтер менен кеңешип кандай кылсак туура болот деген маселени көтөрүп атабыз. Андан сырткары бул жерде иштеген чет элдик жарандарга пошлинасын көбөйтүү. Анан азыр айына арзыбаган эле бир акча менен
арзуаган эле бир акча менен иштеп атышат, ал деле толук мамлекетке түшпөй атат да. Ушунчалык бир коррупциялашып кеткен да бул маселечи. Канчалык реалдуу ушул айтылып аткандар? Мисалы үчүн 3 миллион сомго чейин атасыз. Мүмкүнбү ушундай? 3 миллион долларга чейин инвестиция кылыш керек. 3 миллион долларга. Жарандыкты алыш үчүн. А бул нерсени кылбасак биздин мамлекетибиз Кыргызстан тоолуу жер, анан тоолуу жерибиз жанагы башка мамлекеттерге окшоп кенен эмес, чоң эмес да. Биз урпактарыбызга ушунчалык бир сактап, ушунча баалап, бизди өзүбүзгө калтырып кетишибиз керек да. Ошондо өкмөт тарабынан конкрет эмне иштер аткарылды сиздин билдирүүңүз? Мен талап кылдым, өткөндө дагы кайра сурадым, кандай иштерди мага азырынча жөн гана мынча жаран чет элдик жаран, мынча чет элдик жарандар студент экен, же болбосо мынчасы жашап атат, же мынчасы гражданство алды деген эле маалымат берди. Бирок мен ушуну кайра дагы үстүнөн жакшыраак текшерип дагы кандай бир иш алып барып аткандарын сурап туруп атам. Сиздин ушундай билдирүүлөрүңүздөрдөн демилгиңизден улам сизди баягы эфирден чыгарып калдыңыз. Улутчул депутат катары сыпаттап ушул масал маалымат каражаттарына ушундай маалыматтар чыгып атат депчи. Улутчулдук менен мекенчиликтин чеги эмнеде сиздин оюңузча? Бул улут менен бул улутту кысымга алса бул улутчул болот да. А эне тилин мекенчилик болуп мекенчил болуп өзүбүздүн тилибизди даңазалап өзүбүздүн тилибизди кеңири ушундай бир таркатканда ушуну жакшы болот да. Сиз айтып атасыз, билим берүү министрлиги менен тыгыз иш алып барып ушул коррупция, акча чогултуу маселелерди чечүү боюнча долбоорлорду, демилгелерди көтөрүп келебиз деп. Натыйжасын качан көрөбүз? Натыйжасы азыркы күндө иштеп атат. Жакшы долбоорлор иштеп, ошо эле маселе боюнча мына өзүңүздөр билесиздер, мектептердеги балдарга ысык тамак берүү боюнча көп деген ошо жетпей калган мектептерди биз ошо жерде барып, ошо жерде ошо мектептерге киргизип келебиз. Семетей, Сейтек, Манас деген ушундай бир эмелер менен, уран менен, идеология менен ушул мектептерге ушундай бир киргизсек деген сунуштарын берип келем, бирок негедир бул ишке ашпай келет. Бул эми чоң нерсе экен да. Министрлерди биз оңой алмаштырабыз да, а бирок мектеп директору менен алыш деген бул чындыгында өтө кыйын да. Бул жерде мен мындай кам эсеп менен эле эсептегенде айына 20 000 доллар түшөт экен. Ата энеден топтогон бул акчалар кайка кетип атат, буну эч ким контролдобойт. Жолдон чайкалып өткөндөр жол тыгын жаратууда, жолдо тыгын жаратууда деген билдирүүңүз сизди баягы коомчулукка жакшыраак тааныткан жагдайлардын бири болду окшойт. Деги эле депутаттар баягы кандайдыр бир пикирин, оюн, демилгесин айтууда жыйында аз убакыт берилип калгандыгын негиз кылып кийин кайра актанып жүрүшөт го. Анан сизден сурагым келип атат, чын эле жөө жүргүнчүлөр тыгын жаратып атышабы сиздин оюңузча? Туура айтасыз. Бул маселени мен ошо маалда көтөргөм. Бул Бишкек шаарына ошондой эле мамлекет үчүн бул чоң сигнал болду. Мына бүгүнкү ошо мен бул маселени көтөргөндөн кийин мына азыркы шаарда көрөсүздөр. Шаарды карасаңыздар, дополнительный светофорлор бурула турган светофорлор жарап калды. Мурда бир эле төрт жакта төрт светофор эле бар болчу. Дополнительный стрелка менен өтө турган жок болчу, же болбосо пешеходный мындай жөө жүргүнчүлөр өтө турган жанагындай светофорлор кызыл жашыл күйбөйт дагы болчу. Именно ушу жөө жүргүнчүлөр өтө турган жерде бурула аткандан бир аз 100 метр наракта май кызматкерлери турчу да. Эмне үчүн өткөзбөй койдуң деп сөзсүз түрдө штраф алчу. Жөө жүргүнчүлөр өтө турган жерден эмес, башка жолдон кесип өткөндөр бар. А өтө турган жерден мындай тездикте мындай өтпөстөн чындыгында өтө бир чайпалып, же болбосо телефон менен ушундай бир өткөндөр бар да. Мен таң калам ушундай адамдардычы, кедечи чындыгында. Керек болсо мына Бишкекте мындай жакшы мындай карасаң акылдуу иттер бар. Светофор
жанса, ошо пешеходный жөө жүргүнчү светофор бүйсө, ошо жерде, ошо көчөдө, мына Бишкек шаарында көчөдө иттер бар. Ошо күйгөндө ошо жерден өтөт да. Именно ошо жөө жүргүнчү жүргөн атайын бир жолдон ушунчалык светофорду карап ошо жерден өтөт да. Эми кей же номерлер тууралуу сүйлөшсөк, чынында сиздин бул билдирүүңүз ар ким ар кандай кабыл алды. Иши менен таанылсын, номер менен эмес деген да билдирүүлөр болду. Ар кандай пикирлер болду. Сиз чыныгы мазмуну эмне деле? Эмне максатты айттыңыз? Мен бул маселени көтөргөнүм кайсы жерден шайланса, ошол жердеги элдер өзүн депутаттарын депутаты келип, келбегенин билиш үчүн айтканда депутат чындыгында өзү шайланган округдан кабар алып атабы же жокпу деген мааниде айткан. Буну бурмалаштырып көп мындай бир обсуждение жаратышты. Чет жактан коноктор келет, же болбосо мына кече жакында эле көчмөндөр оюну болду. Мына ушундай жерлерге депутаттар ушул жерге мындай кирүү боюнча же болбосо ушул жерге баруу боюнча чоң деген мындай көйгөйлөрдү жаратты да. Анан мен айтат элем, эмне үчүн парламент өкмөттү биз көзөмөлдөөчү тармак болгондон кийин, биз парламенттик мамлекетте жашап аткандан кийин, биз элдин атынан шайланып эл үчүн бир жакшы бир көйгөйлөрдү көтөрө турган депутаттар эмне үчүн биз ушундай жактарга биз кире албайбыз, бара албайбыз? Тоскоолдук жаралат да, барабыз, бирок тоскоолдук жаралат. Бирок эл өкүлү деле эл катары жүрүш керек да. Эл катары эле жүрөбүз. Биз элден ашыкча эчтеке кылган жокпуз. Биз өзүбүздүн укугубузду өзүбүз. А эмне үчүн өкмөт, эмне үчүн өкмөттүн адилдин чоңдору же болбосо замдары алар 3-тен 4-тен помощник алышыш керек. Мамлекеттин жумушун да аткарып атат. Эмне үчүн алар мамлекеттик госномерде жүрүп, ушулар сопровождение менен алар кириш керек. Мына ушунун баардыгы таң калыштын баары ушул жерде болуп атпайбы? Мен айттым, мен жалпысынан айтып атканым, биз эл өкүлү депутаттар, биз эгерде биз ушул нерсеге барган болсок, өкмөт силер дагы сөзсүз түрдө барышыңар керек. Баарыңыздар жеке номерде жүрүңүздөр, тапшырыңыздар номериңиздерди деген маселени көтөрүп чыккан. Алкоголдук продукцияларга Манас эпосунун каармандарынын ысымын берүүгө тыюу салуу боюнча дагы айтып чыктыңыз эле, эмне өзгөрдү? Азыркы күндө талкуу болуп жатат. Манас биз үчүн идеология болуш керек. Азыркы чоңоюп келеаткан биздин балдарыбыз, урпактарыбыз Манасты кийин, мен да я знаю Манаса, такой коньяк эстеп турса бундан өткөн бир жаман нерсе жок деп ойлойм да. Деги эле 6-нчы чакырылышка депутат болуп келүүңүздүн башкы максаты эмне эле? Негизи эле биз мамлекетте болуп аткан көйгөйлөр мени ар дайым мындай уктатчу эмес да. Ар дайым мени ушунчалык бир кыжалат кылчу да. Бир тарыхта кала тургандай бир жакшы бир ушундай бир мыйзамдарды, жакшы бир сунуштарды элибиздин үнүн өкмөткө жеткизүү үчүн келгенмин да. Чындыгында ушундай менде ушунчалык азыркы күнгө чейин мен ушундай бир максатта ушунчалык бир жүрөм, бир тарыхта кала турган. Кара курсагым ар бир жарамда калат да. А жок, мен ойлойм, ушу бир мен андай адамдардан эмес экенмин, мен тынч жата албайт экенмин, мен ушу мамлекетибиз үчүн бир салым кошуп кетейин деген чоң ушундай бир үмүттөрүм бар да. Журналистти жакалап инспекторго тап берген сиздин айдоочуңузга кандайдыр бир чара колдондуңузбу? Чара колдонгондо ал эми жумуштан кетти, эми көп ушунчалык бир ажиотаж болду. Ал маалда мен чындыгында мамлекетте биздин Кыргызстанда жок болчу, мен Азербайжанда иш сапары менен жүргөндө ушул маселе чыгыптыр. Полоской тонированный машина госстандарттан өткөн кагаздары бар болчу да, бул эми бир
атайын бир мындай пландаштырылып, атайын бир мындай ушул нерсеге кылган бир шак болду. Мен билдим ал кайсы адам. Журналисттер деле өзүн этиканы сакташ керек деп айтат элем да. Анан жөн эле жеке телефонунда же болсо журналист деген бейжиги жок эле жөн эле бир адам келип сенин астыңа телефонуңа тартып алса ар бир адамдын жини келет. Андан кийин ушул окуянын өнүгүшү менен эле журналист менен да ортодо бир ызы чуулду окшойт. Анан сиз аны келесо деп андан кийин ал журналисттер болсо депутаттар ортосунда сурам жолоо жүргүзүптүр канчалык туура ушинтип атаганы журналисти деп. Анан алардын баары туура эмес экендигин айтышкан. Мен сурайын дегеним бул баягы эмоция менен болуп кетти окшойт э баары. Эмоциядан эмес, мен ага мен ал журналист менен жакшы эле сүйлөштүм. Жакшы сүйлөшүп анан болгонун айтып айтсам жок ал атайын бир ушундай провокационный сөздөрдү берип мага тийише баштады да. Анан мен ачык эле айтам келесону келесо эле деп айтам да. Мен ал жашырган жокмун. Ошону айткам келесо мен ушундай сөзгө түшүнбөгөн адамдарды значит ал келесо ушуга татыктуу. Анан буга чейинки конокторубуз кандайдыр бир демилге көтөрөрдөн мурда аны жакшылап анализдеп изилдеп чыгууда депутаттардын өздөрү эле айтканда депутаттардын баягы эксперттик деңгээли бир аз төмөн болуп жатат депчи. Сиз айтылгандарга кошуласызбы? Мен кошулбайм. Биз жанагы өкмөт эмеспиз же болбосо бир министерствода туруп мына ошонун ушул программада кетиш керек же болбосо бир рамкадан чыгып ушундай бир кетиш керек деген маселе менен кетпеш керек. Анан кээ бирки же болбосо өзү түшүнбөгөн же болбосо бир чет жактан сунушталган мыйзам же болбосо бир МПшниктер азыркы күндө мыйзамдарды алып келип атпайбы ушуга окшогон мыйзамдарды алып чыгып өзү түшүнбөгөн мыйзамдарды алып чыккандар деле болушу мүмкүн бирок анын баардыгы мен жалпы бул нерсеге макул эмесмин да. Анан 2017 жылдын октябрь айында өнүгүү прогресс фракциясынын катарынан 3 депутат чыгарылдыңыздар. Ошондо 2 жыл фракциянын курамында 2 жыл жеке болуп иштеп эмне айырмачылык бар экен? Айырмачылык деле бул жерде жок. Парламенттин табияты ушундай. Бул жерде биз эч кандай бир трагедия деле кылган жокпуз, башка деле кылган жокпуз. Негизи фракциянын лидери болуш бул көп тармакты мындай алып кеткен адам болуш керек. Бир сөздү айтып кылган жумушу башка болуш керек. Элдин бир кызыкчылыгы менен партиянын кызыкчылыгын койсо мен эл тарап жакка өтөт элем да. Айтып атабыз депутаттарга элдин сын пикири күчөп кетти, нараазычылыктар күчөп кетти деп. Кантип ошол ишенимди кайра кайтара алабыз? Мен айтат элем, депутаттардын баардыгы эл үчүн иштеп атат. Ошону мен дагы бир мындай тастыктап биздин кыргыз элибизге айтат элек да. Депутаттар көтөрбөсө бул маселенин каяктан баардыгы чыгат? Ушул эле тест маселеси. Канчалык бир коррупция элге элдин мамлекеттин акчасын жеп кеткендерди ушул күнү алып чыгып атат. Трибунадан элге жеткизип атат. Кум төр маселесин буга чейин баардык депутаттар буга чейин мындай бийликте турган же болбосо өкмөттө турган анан азыркы бир өзүнүн атында эмес бир фейсбукта бир мындай жамандап анан өкмөттөн өкмөт тараптан бир атайын уюшулган бир журналисттер бар ушундай бир депутаттарды жаман кылып 120-120 шылтап койбуз анын кимисин кармамак эле баардыгы жаман атты депутаттар боло берсин депчи. Жок, депутаттар ар дайым элдин талабын талашат. Ушу жеген коррупционерлерди айтат. Коррупцияга аралашкан өкмөттү көтөрүп келет. Депутаттар айтпаса ким айтат аны? Эч ким билмек эмес. Ошого окшогон азыркы күнгө чейинки коррупцияны эч ким билмек эмес. Ошон үчүн мен жалпы кыргыз элине элдерге айтат элем, депутаттардын жумушу жакшы. Депутаттар көтөрүп атат. Коркпой айтып атат. Сиздердин үнүңүздөрдү трибунадан өкмөткө жеткизип атат. Анан жанагы өзүнүн пиар этип же болбосо бир мындай пиар менен ушунчалык бир мындай жумушту алып барып аткан депутаттарыбыз ам жок эмес. Алар көбү айтып калат ниже плинтуса түшүп кеттик деп.
неже плинтуста түшүп кеткен депутаттарга айтат элем, ал жак кандай болду экен билбейм, биз плинтустун үстүндө эле жүрөбүз, элибиз жакшы эле сыйлап жүрөт. Алын түгүндө кандай эмне менен эмне бар экен мен билбекпиз. Мен ушунчалык мен таң калам да. Ар бир депутат өзү үчүн жооп берсе жакшы болот эле да. Анан негизи биз мына депутаттар айткан үчүн көп ушундай коррупциялык иштер баардыгы чыгып келет да. Баардыгы ачык айкын. Депутаттар бир ратификацияны же болбосо бир жакшы бир мыйзамды эл үчүн деп туруп биз колдоп парламенттен колдоп беребиз. Депутаттардын колунда бюджет же болбосо ошо акчалар жок. Биз элге жакшы болсун деп колдоп берип келебиз бүгүнкү күнгө чейин. Өкмөттө же болбосо ошо өкмөт тарабынан ал акчаны биз сен алып жеп ал деп колдоп берген жокпуз да. Жеп алгандарды биз мына баары кайра ачыкка чыгып ошондо жогорку кеңештин жоопкерчилиги жок болуп калабы? Жогорку кеңештин жоопкерчилиги сөзсүз түрдө эмне үчүн жок болуп биз жок болот да. Биз эл үчүн деп мыйзамдарды ратификацияны колдоп беребиз. Биз өкмөт жеп алсын деп ал маселени колдоп берген жокпуз. Жеп алган адамдар сөзсүз түрдө жооп бериш керек. 6 миллион калк үчүн 120 депутат көп дегендерге сиздин пикириңиз? Эгер ар бир өзүнүн бир жумушун так аткарса бул мен айтат элем көп деле эмес да. Элдин үнүн ошо жерде. Мыйзам чыгаруу анан ошол мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөө. Ушул ыйгарым укукту толук пайдаланып жатасыздарбы? Пайдаланып атабыз. Ошон үчүн биз пайдаланып көзөмөлдөгөн үчүн коррупциялардын баарын алып чыгып атабыз. Канча убакта бир эл менен чыгып жолугушуп көйгөйлөрүнүп турасыз? Кыргызстандын өнүгүшүндө тоскоол болуп жаткан негизги 3 маселени атап өтүңүзчү кыскача мүмкүн болсо. Бул бийликке жетпей калган же болбосо партиясы илешпей калган инвестициянын келишине бир өтө бир тоскоол кылып аткан же болбосо бийликтен кеткен адамдар да. Мен айтат элем, эгерде ушулардын баардыгын буга чейин кыргыз эли кыргыз жерим деп ушулар күйгөн болсо азыркы күнү туура шайлоо менен эл шайлаган ушундай бир ийгилик менен келип анан кылса болот да. Анан баары азыр жумуштан кеткен эле оппозиция болуп анан бийликтен кеткен эле эртең ызычуу кылам кайра мындай кылам деген үчүн ушул күнгө чейин азыр инвестиция Кыргызстандан киргенден коркушат, башаламандыктан болуп атат да. Ошону айтат элем, эгерде мындай жүрөгүңөрдө бир кудайдан курсоңор, кудай десеңер, мамлекетибиз биздин келечектеги балдарыбыз урпактарыбыз өнүгүп өсүп кыргызстаныбыз бир жакшы бир деңгээлге жетебиз десе ушул адамдар мындай бөлбөш керек. Коомду бөлүп келе атпайбы? Региондорго бөлүп келгендер бар болуп атат ушундай да.